күнүн жалпы көрүүчүлөрүнө салам айтуу менен бүгүн Тылышып акана берүүсүнүн кезектеги берүүсүн баштайбыз. Бул эфирде врач-уролог Нурбек Моңолов менен эркектердин бел кубатынын алсыздыгы же болсо медициналык тил менен айтканда импотенция тууралуу сөз кылабыз. Саламатсызбы, агай? Саламатсызбы. Биздин кутту студияга куш келипсиз. Рахмат чакырганыңыздарга. Биринчи эле ушул элге түшүнүктүү болуу үчүн импотенция деген эмне деген суроону берейин. Эми импотенция деген негизи эски аты да. Импотент деген мындай да, анткени деген импотент деп кагазга жазабыз да, диагноз коебуз да, анан элдер угуп алып, эркектер угуп алып комплекс келип кетет экен да, мен импотент болбой калыптырмын деген жаман угулат экен да. Ошон үчүн азыр өзгөртүп койгонбуз да. Урологтор, дүйнөдөгү урологтор кошулуп туруп, коом эректилинен дисфункция деп атап койгонбуз да. Анткени импотенция десе совсем мындай жарабай калган киши өзүн сезе берет да. На самом деле андай эмес, бул кичине эле проблема болсо деле импотенция деп атала берет да. Ошон үчүн биз эректилинен дисфункция деп койгонбуз да. Анткени импотенция деген могу жыныс мүчөсү иштебей калган деп түшүнөсүз да, мисалы сиз ошону түшүнүп атасыз да. На самом деле жыныс мүчө иштей бериши мүмкүн, бирок каалоо эле жоголуп кетиши мүмкүн да. Жөн эле каалоо болот. Кызды каалап айтат, аялын каалап айтат, бул чарчап калгандыр, бул депрессия болуп аткандыр, бул жумуш көп болуп аткандыр. Муну деле импотенция дейт да, бирок мындай уксаңар аябай жаман болот да. Анан жыныстык мүчө жакшы эле мындай иштеши мүмкүн, турушу мүмкүн, мындай жалпак тил менен айтканда. Бирок эми узун убакытта да эртерээк бүтүп калышы мүмкүн. Муну деле импотенция дейт. Болсо эртерээк бүтүп калышы мүмкүн, аны деле импотенция дейт да. Ошон үчүн муну эректилинен дисфункция деп атап койгонбуз да. А эректилинен дисфункция эле импотенция мында көп нерселерге бөлүнөт да, себептергечи. Кыргызча бел кубатынын алсыздыгы десек туура болот э? Бел кубатынын алсыздык дейби же болбосо импотенция деген сөздү көбүрөөк билет го дейм эле. Эмнеден улам келип чыгат бул дарт? Дарт десек туура болобу? Эми мындай да, бул дарт анан деген эмне деп коет, привычка деген эмне деп коет эле кыргызча? Адат. Адат, бул адат болушу мүмкүн, анан возраст болушу мүмкүн да. Мындай кудай бизди мындай кылып жараткан да. Биз жаш кесибизде жыныстык катнаш көп болуш керек да. Анткени көп болуп биз балдарды жазап, төрөп, анан аларды воспитывать эткен энергияга кетирип, анан биз чоңойтушубуз керек да. Андан кийин балдар келеги жок. Анткени мисалы көп жерден айтып кетем, 50-60 жашта балалуу болгондо биз эми ооруп калышыбыз мүмкүн, же болбосо өлүп калышыбыз мүмкүн, анан балдарыбызды ким багат? Ошон үчүн кудай мындай программировать эткен эми жаратылыш дейбизби же кудай дейсизби, бизди программировать этет экен. Мисалы 30 жашка чейин 25 жаштын тегерегинде аябай көп жыныстык каалоолор болот, мамилелер болот, андан кийин баары бир кичинеден түшө баштайт да. Анан мисалы 45 жаштан өйдө, 50 жаштан өйдө жоголуп кетиш керек. Эгерде даже статистиканы карасак, 40 жашка чейин ар бир төртүнчү эркектин жыныстык проблемалары бар да. Ошо эрекция боюнча проблемалары да. А 40 жаштан кийин ар бир экинчи, мисалы эки эркек турсак, бирөөбүздүкү 40 жаштан өтүп калган да, мен 40 жаштан өтүп калган, экинчиси, ар бир экинчибиз уже жыныстык проблемалары бар да. Сиз айтып калдыңыз бүгүнчө бул эмоционалдык түшүктөн улам болуп калышы мүмкүн, депрессиядан болушу мүмкүн депчи. Азыркы абалга карата Кыргызстанда эркектерде бул көйгөй канчалык актуалдуу болуп жатат? Жок, бул көйгөй мындай жашоо өнүккөн сайынчы, биздин коом өнүккөн сайын, байыган сайын, бай өлкө болгон сайын бул күчөйт. Анткени баары 90% себептери баары мээде да, биздин психикада да. Анан азыркы биздин эркектер эми баарыбыз эле мамиле болбой атпайбы, карасаң баары эле 50%дан по моему үй бүлөлөр ажырашып кетип атат да, же болбосо жакшы мамиле болбой атат. Анан ошо ошибочный мнение да, мындай ката ой да, что жыныстыктан мен слабый болуп атам, анан мамиле түзүлбөй атат, үй бүлө курулбай атат, мени жакшы көрбөй атат деп ойлойт да. На самом деле жыныстык проблемалар акыркы точка. Анан бирок деген кинону көрүп алганбыз, жана мода дагы болуп кетпедиби? Жана уят киноларды көрөт, анан башка жактан көрбөйт да. Мисалы мурункудай общий баняларга барбай калдык, анан башка бирөөнүн мүчөсүн көрүшпөйт да эркектерчи. Анан кинолордо эле көрөт, а кинолордо анан подобранный актерлор, анан башка ракурста тартат, анан кирей экен деп ойлоп, анан 2 саат кино жүрсө 2 сааттан эле заниматься этип атышат, а өздөрү мындай 1-2 мүнөт эле нормалуу эсептелет, ушу бүтүп калат. Анан ошону көйгөй көрүп эле настроение түшүп эле жаман боло беришет да. Анан ошо ютуб ар кайсы жерден көрө калышат, мындай о деп мындай культ болуп кетти булчу, анан ошон үчүн комплексация этип калышты да биздин эркектерчи. Бел кубатынын алсыздыгына эмнелер алып келет? Эми мындай 40 жаштага чейин, анан 40 жаштан кийинкиге бөлүп койсок, 40 жашка чейинкилер көбүнчө мээсинде психологический өзүнө неуверенность да, өзү коркуп калган, же болбосо бир неудачный опыт болгон, же болбосо неуверенный болуп атат, көбүнчө болот да ошондой. Мындай негизи мынты бөлүп койсок, 3 чоң нерсеге бөлүп койсок болот да, бул психологический
органический деп коет, сосудистый жолу анан гормональный, да, психологический түшүнүктү да, 40 жашка чейин көбүнчө психологический, 40 жаштан кийин уже органический башталат. Органическилерди экиге бөлүп койсок болот да, бул сосудистый кан тамырлар, бул эрекция жыныс мүчөнү иштеткен тургускан жалпак тил менен айтканда бул канда кан бизге келет, анан жыныс мүчө иштейт да, ошо функциялар жоголуп кетет. Ал эмне? Ал деген жанагы жүрөк ооруларда, стенокардия деп коет, жана инфаркт болду деп коет. Давление ошонун баардыгы ошо алып келиши мүмкүн эмес, даже корреляциясы бар да. Жүрөк оорулары башталса, любой жүрөк оору башталса, жок жыныстык проблема жакында башталат. Жыныстык проблема башталса, жакында жүрөк оорулары башталат деген сигналдар. Ошон үчүн жыныстык проблема менен келгенде 40 жаштан кийинкилерге жүрөгүн обязательно изилдейбиз да. И наоборот, түшүндүңүз да, эгерде жүрөк проблема менен келишсе, жыныстык проблемасын сурайбыз, эгерде көйгөй болотса. Аны дагы текшерүүсүз керек да. А 40 анан эндокринный деп коебуз. Эндокринный жанагы эмеден башталат, ал жана лишний вес. Бизден эми көбүнчөсү мындай салмагы лишнийирак да. Бизден курсагыбыз мындай чыгып атпайбы, май басыпчы. Ал эмнеге курсактан чыгып атат? Анткени биякта тоскон кабыргабыз жок, сөөк жок, ошон үчүн курсагыбыз балтайып чыга баштайт да. А кан тамырлар дагы көнгөй да, ошо жыныстык мүчөнүн кан тамырлары, вообще эле биздин кан тамырлар, ошо жыныстык мүчөгө келген кан тамырлар мындай көнгөй да, кан эле жүрөт да. Анын ичиндеги май баса баштайт, анан сыртынан дагы май баса баштайт, кан жакшы келбейт, албетте анан эректердин дисфункциялары башталат да. Анан эң чоң көйгөйлөрдүн бири сахарный диабет. Сахарный диабет дагы өзү мындай неге зыян келтиргенин дагы түшүнбөй калышы мүмкүн. Ал деген ошо кан тамырларды өлтүрөт да, мындайча айтканда кан тамырларды жанчып турат. Ошон үчүн жыныс мүчөгө кан келбей калат, естественно жыныстык проблемалар баштайт. Анан негизи сахарный диабет аябай чоң көйгөй да бул жакачы. Ушул кан диабет менен жабыркагандар бел кубатын кантип көтөрө алат? Эмне менен? Сахар, кан диабети. Эме да, эми келгенде биз изилдейбиз. Биринчи жөн эле кеңеш менен, эгерде андай өрчүп кете элек болсо кеңеш эле жардам берет. Жардам бербесе дары менен. Дары жардам берсе атайын методдор бар да. Атайын ошо кан тамы, кан жүгүрүштү жакшы кылган методдор бар. Ал болсо ошо көбүнчө сахарный диабеттен да анда жана протездерди коебуз да. Импланттарды коюсак, аял кишилер жанагы эме төшүнө коюшат го. Ошондойлорду биз эмеге коебуз. Жыныс мүчөгө да коебуз да. Анын түрлөрү бар да. Керек болгондо мындай атайын точкасы болот. Тиги машонкасына салып коюсак, аны басып коет. Жыныс мүчө мындай туруп калат да, анан оокатын кыла берет. Мындай методдор толтура. Мындай да айтарым деген, мындай үмүттү үзбөш керек да. Эгерде мүмкүнчүлүгүңөр бар болсо, чынында каалоо болсо, совсем болбой калса дагы, муну дарыласа болот да. Ошо эркектер бел кубатын алсыз болуп жатканын кантип түшүнсө болот? Эң биринчи белгиси кайсы? Эми мындай да, алар өзлөрү сезишет да. Мындай мисалы, мындай ошо бел ушу жыныстык проблеманы эки нерсени түшүнүш керек да. Сексуальное возбуждение, анан сексуальное желание. Сексуалдуу каалоо, анан сексуалдуу возбуждение кандай болот? Сексуальное возбуждение да эми. Сексуалдык каалоо өмүр бою калат да. Мисалы деген мындай 40тан өткөндөр жаш балдар сексуалдык дүйлүгү анан сексуалдык каалоону түшүнүш керек да. Сексуалдык каалоо өмүр бою калат да эркектечи. Мисалы 40тан өткөндөн кийин 45 мүнөттөн 45тен өткөндөн кийин 50ден өткөндөн кийин жаш кыздарды алып алышат. Анткени сексуалдык каалоолор бар. Муну кызды көрдү, аны каалап турушат да. Аял кишини көрдү, каалап турушат. Анысы кетпейт эч качан. Анан мен дагы эле ок бар экен, порок бар экен деп эле анан мындай жаш кызды алып алып анан кийин тартпай жүдөшөт да. Анан сексуалдык дүйлүгүсү жоголуп кетет да. То есть мээси калып атат, көзү калып атат, колу калып атат, бирок дүйлүгүсү жыныс мүчөсүндө жок болуп атат да. Ошол бир сигнал да. То есть калып атам, тааныштым, мисалы, же болбосо аял алып алдым, бирок дүйлүгү жок. Бул биринчи сигналдардын болуп атат да. Анан эркектер өзүлөрү сезишет да, же слабый болуп атат, же каалоо жок болуп атат, же ортосунда түшүп калып атат, же болбосо эрте бүтүп калам деп өзүлөрү да жалбаксат этип келишет да. Сигналдарды өзүлөрү сезишет да. Муну эркектер четко сезишет, что болбой атканчы. Эми кээ бир семьялар бар, аялдары жалып атат деп, аялдары эркектерди эшитип келишет. Могу күйөөмдү карап бериңизчи, мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп, мага жакпай атат, аз болуп атат, же көп болуп атат деп келишет да, эрсип келишет. Бел кубатты жогорулатуу үчүн Виагра сыяктуу дарыларды колдонушат го. Бул
Уактылуу гана болобу же аны менен дарыласа болобу? Негизи любой дары деген бул уу да. Просто бир таблетка это дары, когда ооруп атканда ичсе дары, а жөн эле иче берсе арак да эле да. Мисалы 30 грамм ичип койсо бул эчтеке болбойт да. Бирок бир бутылка ичсе бул уже проблема, а күндө ичсе бул уже алкаш да. Дары менен деле ошондой да. Ошон үчүн жөн эле ичпеш керек, эмнеси болсо дагы врач менен кеңешип туруп ичиш керек да. Ошондо зыяны болбойт. А жөн эле ичип бергендер да обязательно бир проблемадан чыгышат да. Анан айыкпай калганга чейин барышат да. Кандай методдор менен дарылайсыздар? Эми методдорду прям ушул эфирден түшүндүрүп бере албайм. Берген дагы опасный, анткени деген өздөрү бирдеме кыла баштап угуп алды эле мындай, анан өзлөрү жумруп үйүнөн бирдеме кыла баштайт дегендейчи. Кээ бирөөнө мисалы жаш балдарга жөн эле кеңеш эле жетет да. Вот сеники жакшы эле экен, мындай психологический кичине проблема болду, бир жолу облом болуп калыптыр, ошон үчүн коркуп атасыптырсың деп түшүндүрүп койсо эле оңолуп кетет да кээ бирөөнүкүчү. Кээ бирөөнүн обязательно уверенность бары келбей калат, анда дары беришибиз керек да. Мындай бир ай болобу, эки ай болобу, ошол дары беришибиз керек. Үчүнчүсү, мен жана айтып кеттим, атайын инструменттерди, кан жүгүртчү нерселерди колдонобуз да, атайын аппараттарыбыз бар да, ошолорду колдонобуз. Анан совсем болбой калган надежда жокторго жанагы имплант деп атпайбы, протез, ошондойлорду куробуз да, ал операция жолу менен. Жугуштуу ооруларда таасир береби? Мындай прямой таасири жок. Мен мындай да, жыныстык жуккан оорулар анан жана простатитти таасир берет деп көбүбүз ойлойбуз да. Бул деген кичине кээ бирөө бериши мүмкүн, бирок больше психологический эффект да. Жок, ал таасири бериши мүмкүн, бирок түз таасири көбүнчөнүкү жок, бирок кээ бир оорулардыкы бар. Тамеки, ичимдик. Тамеки, ичимдик. Тамеки деген негизи эле аябай зыян. Мисалы көп жерден айтып келем, рак простаты жана залалдуу табарсыктын залалдуу шишиги доказано, что бул көбүнчө тамеки чеккендерди келип да, тамеки да. Анан жанагы тамеки негизи группа рискаларга кирет, жүрөк ооруларгачы. Жүрөк ооруса анда жыныстык проблемаларга алып келет. Тамеки жана сахарный диабет башка оорулардын риск фактору да. Анан албетте ал жыныстык проблемаларга дагы алып келет да. Алкоголизм мындай, алкоголизм албетте мындай мынтип башталат да, арак ичип алгандан кийин киши көпкө чейин бүтө албай калат көбүнчөсүчү, мындай узун убакыт болуп калат да. Андан кийин аларга психологический проблема башталат, андан кийин узун убакыттын бир жаман нерсеси бар. Ошо сексуалдык каалоону эрте жоготушат да, каалоо жоголуп кетет. Жана мен сексуалдык каалоо менен анын дүүлүгү деп атпайсызбы, ошо сексуалдык каалоо жагы эрте жоголот, ошо длительный узун убакыт жаткандаргачы. Алкоголизм, арак ошондой болуп келет да. Кандай азыктар потенцияны кескин жогорулатат? Эми бул азыктар менен мындай кылды деп айтканга болбойт, мындай здоровый питание да, мындай май тамак эмес, ун тамак эмес, кант эмес, здоровый мындай көп эмес туура тамактанса анда баары эле жакшы да. Бирок прямой таасир эткендер эми мынтип айтып коюшат, жана жумуртка жесең, же болбосо арыктарды же, жерге жаңактарды жесең деп коет, ал туура. Бирок баары тең мындай доза, доза долясы менен болуш керек. Жалаң эле жумуртка жей берсең дагы проблема болот. То есть рационуңуз да баары тең болуш керек да. Бирок жана уундуу тамак анан кант тамактар азыраак болуш керек да. Элдик медицинада жана күч ала деген сыяктууларды колдонушат го. Ушул вот элдик медицинада азыр көбөйүп кетти да. Мечеттердин жанында сатат экен, мындай бир балдарды жасап сатышат экен, варенье окшоп, ошол түрлүү түрлүү мындай кээде инстаграм баракчаларда моуну ичсем болобу, моуну ичсем болобу деп анан изучать этсе көбүнчөсү жөнөкөй эле мындай балга окшогон бирдемени ушул былдыратып жасап туруп эле анан жанагы виагралардычы, виагра деп угуп атпайсыңбы, силденафил да, ошонун формуласычы, ошонун эң дешевыйын китайский деп дагы жамандап эле окшоп, эң арзанында бир таблеткасы 20 сом, бир таблетка 30 сомдуктар бар. Ошону ушалап эле салып аралаштырып коет. Анан ошол эле бул химия да, все такичи бесконтрольно туура эмес иче берсе бул боору дагы өлөт, эрекциясы дагы өлөт, баары тең өлөт да. Ошон үчүн мындай самодельныйлардан кичине алыс болуш керек да. Дароо дарыгерге кайрылыш керек. Дары биринчи эмнеси болсо дагы андай эми анча ишенип атсаңар да, анткени аякта химия бар да, все таки чиниле жардам берет, момент ичсең сөзсүз жардам берет да. Ошондо сонун дары экен деп жыргап калышат да. Бирок аны хронический иче берсе анан ууланат да. Могу арак да эле да, жөн эле иче берсе боору өлүшөт го, көбүнчө гепатит болуп жана бул деле ошондой да, бир күнү бир организмден чыгат да жөн. Ошон үчүн эгерде анча эле ишенип атсаңар, ошо специалистке барасыңар, урологко барасыңар, момундай дары кандай деп ойлойсуз деп анан может карап, эгерде формуласы жакшы болсо может, бирок туура жол көргөзүп берет да, кантип ичиш керек, качан токтотуш керек. Ошо убактылуу дүүлүктүрүүчү дарылар кимдерге болбойт таптакыр?
Кайсы өнөкөн тартты барларга? Негизи туура ичсе баарын эле болот да. Туура эмес ичсе, мисалы, жүрөк ооруларга болбойт. Жана давлениясы барго, ошолорго болбойт. Апасына анткени деген алардын ошо дарылардын бир функциясы бул кан жүгүртүү да. Жыныс мүчөгө канды жакшы жүгүртөт, ошон үчүн жыныстык мүчөсү жакшы туруп калат да. Ал кан жүгүрткөн анан мээсине да кан жүгүрүшү мүмкүн, жүрөгүнө да кан жүгүрүшү мүмкүн, жана инсульт деген оорулар билип атасың, ошондо бир кан тамыры жарылып кетип, аргасы бир проблемалар алып келиши мүмкүн да. Ошо ковидтин таасиринен кийин ошо дарыгердин муктажына жардамына муктаж болгон эркектер көбөйдү. Ковид доказана көп изилдөөлөр бар, что ковид өзү вирус, ал деген жумурткандын ичине да кирет да. Жумурткандын ичине кирип жана тукумсуздукка да алып келиши мүмкүн. Албетте анан жана жыныстык проблемаларга да алып келиши мүмкүн. Көп изилдөөлөр бар, таасир этет. Эми ошону айтып ийсем эле баары коркуп калышат экен, баары ковид менен ооруганда коркпой эле койсун. Мындай деле жашоодо эле да. Баарыбыз эле вредный бирдемелерди ичебиз, вредный жерлерге киребиз, бирок баарыбыз эле ооруп калбайбыз да, бирок определенный процент ооруп калышат, проблема болот да. Кофе мындай прямой эмеси жок, бирок доза да, тоже любой нерсенин доза. Жөнөкөй сүттүн деле көп ичсеңиз зыян болот да. Кофе деле мисалы кофеин мисалы 450 миллиграмм ошондо күнүнө ичсе болот деген изилдөөлөр бар да. Кофени кайра-кайра 3 маал, 4 маал, 5 маал иче берсеңиз албетте проблема болот. Маленький доза менен 1-2 кружка ичип койсо, ал и то керек болгондо, мисалы киши көбүнчө Европадан көбүчөсүз го, билесиз го дейм. Анткени алар көбүштөшөт, анан чарчап кетишет да, ошондо стимулятор кылып кофе ичип коюшат да. Антип ичсе болот. Анан жөн эле иче берген болбойт да. Мисалы жана энергетиктерде дагы кофеин бар да. Ошо кофе ичип, көп доза кофе ичкен менен барабар да, аябай зыян болушу мүмкүн да. Кандай учурда ушу бел кубатты күчтөндүрө албай калышат мырзалар? Болбой калат. Болбой калат, такыр эле. Эң чоң көйгөй бул сахар диабет, анан жүрөк оорулары да. Вот сахарын диабет баарынан көп көйгөй, анткени мындай кан тамырларды полностью жаап салат, анан кан дагы жүрбөй калат да жыныстык мүчөсүндөчү. Ошол эң көп чоң проблема да. Албетте анан операциялар болушу мүмкүн да, анткени ошо жыныстык жактан тастап коет, ошак жактан операциялар болсо, неврологический оорулар болсо, инсульт болушу мүмкүн, башка оорулар. Бирок алар эң көп сахарын диабет, экинчи местада да жүрөк оорулары турат. Ошо бел кубатты караганга чейин кантип сактай алат? Бел кубаттын күчтүүлүгү. Бул честно говоря, мындай генетический да. Кээ ууп жүргөндөрсүңөр да, эмне 80 бай, 90 бай дегендер барго. Генетический кээ бирөөлөр узун өмүр бою сакташат да. Кээ бирөө генетический, кээ бирөө 40 жашта эле өтүп калат, 50 жашта эле өтүп калат. Бирок баарыбыздыкы эркектер деген мындай келе беришет да, мисалы 50 чыгып алып деле 25 жаш балдардыкындай кыл депчи, ал эч качан болбойт. Анткени ценность жок болуп калат. 25 жашта кызык да, жыныстык жашоо кызык, анан мындай спортивный дагы интерес болот да, жөн эле жыныстык катнаш менен каалай беришет да. А 50 жашта деген уже адам чоңоюп киши болуп, анан ценностьтер ал жашоодон мындай жылыш керек да, башка творчество менен заниматься деш керек, үй бүлөсүн багыш керек, политик болуш керек и так далее, ошондой бир эмелер жазыш керек да, ошон үчүн бул баары бир түшөт. Анан көп все равно сактабыз керек да, ал жашоо мода болуп атпай, баарыбыз жаш болгубуз керек. Анда үч нерсе менен күрөш керек да. Жүрөк оорулардан сак болуш керек. Давлениеңиз болсо, давлениеңизди нормада карамап турушуңар керек. Жүрөк оорулары болсо, вовремя эле иштетип, ошолорду дарылап туруш керек. Лишний вес чоң ролду ойнойт. Көп жашаган кишилерде эле байкасаңыздар, вестер кандай. Мындай стройный аксакалдар, стройный апалар да, лишний вес менен көп жашаган кишилер аз да. Ошон үчүн лишний вес болбосо, анда жыныстык сапаттагы көпкө чейин уланат да. Анан сахарын диабет чоң баттышу нерсени бузат да. Эгерде сахар болуп калса, эми кээде болуп калат, кайла жок ооруйбуз дегендей, анда ошол экени контроль кылып туруш керек. Диета десе диетасын кармап, дары десе дарысын ичип турушсак, ошондо көп узак убакытка жыныстык сапаттуу жашаса болот да. Спорт албетте спорт керек, бирок мындай не обязательно профессиональный спорт. Профессиональный спорт даже зыян. Байкасаңар, спортсмендер негизи эрте пенсияга чыгат да. 35 жашында спорттун эмесине жараша эрте пенсиясы. Анткени аяктай аябай мындай запредельный нагрузкалар да, анан организм страдайт этет, ошон үчүн алар даже пенсияга эртерээк чыгышат дегендейчи. Жөнөкөй эле физкультурада спорт кыймыл, это важно. Анан
Мондай возрастым келип калды деп эле заниматься этпей койчу. Наоборот, возраст келгенде спорт менен заниматься деш керек. Жаш кезде организм жаш да, ал компенсировать этет да. Биз нарушать этсек, арак ичсек, спорт менен заниматься этпей койсок дагы жаштыкта ал тартып кетет да. Анан 35'ten өткөндөн кийин уже тартпа, организм разваливаться этет баштайт. Биз карый баштайбыз. Ошол кезде физический нагрузкалар керек. Өзүң сүйгөн спортту, мындай определённый спорт деген болбойт, иши кылып күшүлдөп тердеп турушубуз керек да. Күнүнө 15 мүнөттөн 1 саатка чейин. Болбой калды дегенде жумасына 2 жолу, же 3 жолу любой вид физический нагрузка, физический спортту кылып туруш керек. Хотя бы бийлеш керек, хотя бы там басып коюш керек да. Баскан эң полезный спорт болуп эсептелет. Негизи ушул бел кубатты дарылоонун инновациялык ыкмалары эң башка. Бул эми бел кубатты өмүрдө киши пайда болгондон баштап дарыланганга аракет кылабыз. Бирок инновациясы мындай главный туура дарыланыш керек да. Туура орун тап, туура себебин тапкандан кийин анан инновация эмес жөнөкөй эле методдор менен, народный деле методдор менен дарыласа болот да. А инновациясы ошол жанагы возраст келип калды, болбой калды дегенде жана протездин импланттын деп атпаймынбы, азыр түрлөрү чыгып атат да. Мурун болсо мындай кичине неудобный болчу, азыр очень удобный, каалаганда мындай айтып атпаймын. Бир жерге точка коюп коет, аны басып коебуз, жок болгондо кайра эметип коебуз. Операциялар жакшы алдыга кетет, анан дарыларды дагы дары зыян да, анан очищенный келип атат да, зыян эмес деле келип атат. А жана мен айтып кеткенде жолдор да негизичи. Бул темадан тышкарыда бир суроо бергим келип жатат. Эркектер 50-60 жашында да балалуу болгусу келет эмеспи? Бул канчалык? Негизи аялга айырмаланып эркек деген сүйжүүнүн плодный жана 90-80 деген чын эле, анткени 90 жашта деле балалуу болот, 80 жашта деле балалуу болот. Эркек кишиники ошондой да, мисалы аял киши уже 45 жаштан кийин, 40 жаштан кийин шанс асайт, 45 жаштан кийин эле полностью жоголо баштайт. Бирок эркек киши өмүр бою балалуу боло алат, бирок качество спермы түшө баштайт да. То есть 30 жашта, 25 жашта сиз баланы оңой жасайсыз, а 40 жашта уже шанс асай баштайт, асай баштайт. Эми кээ бир аксакалдар ошо өмүр бою жакшы качествода болот да. А так бул дагы возрасттан түшөт. Бала бир өнөкөт дарт менен төрөлүп калышы мүмкүн эмеспи? Эми андай изилдөөлөр бар, ой, андай изилдөөлөр бар, бирок аял киши кеч төрөсө, аял киши кеч төрөсө ошо жана генетический оорулар менен ооруган оорулар көбүрөөк статистика бар деген ошондой изилдөөлөр бар. Нурбек мырза, кызыктуу маек куруп бердиңиз. Биздин эфир да соңуна чыгып калды. Эфир соңунда сизге эркин микрофон берели. Биздин мырзаларга кайрылып өзүңүздүн кеңешиңизди айта кетиңиз. Эми мырзаларга эми айтам да, ушу келип алып эле жыныстык проблеманы чечип бер деп келишет да. Эми албетте биз врачбыз да, чечип беребиз. Бирок мындай каза келсе, же сүйлөө келсе, алар деген мамилени оңош үчүн келет экен да. Мындай ушу аял менен болбой атабы, же жаңы жаш ала алган аял менен мамиле болуп атпайбы? То есть мамилени түздөш үчүн жыныстык проблеманы чечкен келет экен да. А көбүнчөсү нормале, көбүнчөсү эми мындай возраст менен да, өз үстүнөн каждый возрастыбыз бар да, сапатыбыз дагы ошончалык болот да. Айтып кетет элем, главный характер. Эгерде мамилеңер главный взрослый болсо да, мындай адам деген бала болбош керек да, бала кыял болбой. Биз чоңойдук да, 40га чыктык, 50га чыктык, ошо уже мындай мудрый, терең мамиле кылсаңар, келинчегиңерге болобу, ушулуп ошо кимге жакыңар келип атат, ошого туура мамиле кылсаңар, акча жагынан болобу, сиз жылуулугуңардан болобу, жакшы сөз айткандан болобу, ошолорду түздөп алсаңар жыныстык проблемалар ал оңой эле чечилип калат, ал даже ал проблема болбой калат да. Ошол кеңешим. Рахмат анда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин эфир соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.